29-шайлоо округунун тургундары, Казарман, Балыкчы, Кочкор, мына 30-ноябрга саналуу гана күн калды. Биз командабыз менен жер жерлерде элдер менен баарлашып, сүйлөшүп келип атабыз. Мен ойлойм, ушу ар бир биздин баскан кадамыбызга, ар бир элибизге барып, ошол амандыкта тиленип атабыз. Мен ойлойм, ошолордун баардыгы акыбет кайтат деген ниеттебиз. 30унда келип, өзүңүздөрдүн тандооңуздарды кылып, номер 12ге добуш берип коюңуз. Ошону менен катар үймө үй кыдырып, элдердин маанайын сурап чыгып атабыз. Элдердин маанайы, кудайыма шүгүр, жакшы. Колдоорун айтып, баталарын берип, аталарыбыз, апаларынын баталарын берип, жаштарыбыз өзүнүн сунуштарын айтып атат. Биз ошолордун баарын угуп, кубанып, бүгүнкү күндө бир жакшы тенденция менен кетип баратканыбызды көрүп атабыз. Апа, сиз кайдан келдиңиз? Балыкчыдан келдиңиз, э? Мени тааныдыңыз. Балыкчылыктар эмне, кандай ойдо болуп атат? Балыкчылыктар айтты сизге, кочкорлук. Ооба, кочкорлукмун. Рахмат, бул жерде программабыз бар. Ыраазычылык билдиребиз. Болуп туруңуз, апа. Болсо, иштеп атат, э? Молодец, рахмат. Иштейсиз, жакшысызбы? Өзүңүздөн баштайын эми, жакшыбы экен? Буюрса, урматтуу Кочкор районунун тургундары, күндөн күнгө биздин ишибиздин натыйжасынын негизинде бизге болгон элдин ишеними абдан күндөн күнгө күчөп атат, бизди кубандырат. Кудайым буюрса, сиздер менен биргеликте 30-ноябрь күнү 12ге добуш берип. 2025-жылдын 30-ноябрында өтүүчү Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо бул жөн гана добуш берүү эмес, бул улуттун тагдырын чече турган тарыхый учур. Оомун, апа, айтканыңыз келсин. Урматтуу кочкорлук туугандар, мына Кочкордун центрин бир сыйра кыдырып, элдин маанайы менен жеринен таанышып келатабыз. Элдин маанайы сонун 5. Кудайым буюрса, 30унда сиздер менен биргеликте жеңишти камсыздайбыз, номер 12ге добуш беребиз.